Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биз азыр мына Ленинский райондун Чортекова Ахунбаева көчөсүнүн кесилишинде турабыз. Могу төртүнчү горбольница жак бар го, поворотчу. Төртүнчү горбольницадан баштап Южный магистральга чейин 135 участок да. Анан кийин ушу 135 участок болгондо, ушу бүт эле адамдыкы да, карапайым элдикичи. Анан кийин бияк деген 5,5 сотоктон бөлүнгөн болчу. Бул деген 5,5 сотоктон мындай бизге, ар бир адамга бөлүнгөн да бул участокторчу. Анан карабайбызбы, эме болот да, буякта бул адамдар дагы эме болуп чыккан да, мындай нааразы болупчу, кандай көчө кандай кетет деген боюнча. Анан кийин биз деген көчө бериш үчүн могу бияка, биякты бир көрсөтүп коесузбу? Мына могу заборлор кетип атпайбы, забордон баштап бери атайын көчө кылыш үчүн 1,5 соток участоктон бөлүп бергенбиз. Ар бир участоктон 1,5ын кыскартып, ошо менен 4 соток участокко деле биз макул болдук. Азыр генпланда ал деле бар. Бул деген 266-токтом менен эметилген, чечилген. Мына биякта үйлөр турат да, бул оң тарапты эметип коесузбу? Биякта мына үйлөрдүн баары 266-токтом менен чечилген. Мына бул деле ушундай эле тротуар кетет, ушундай эле участок болуш керек. Бул дагы жак ушундай болуш керек да. Мынакей, мояктан баштап машиналар өтөт, а бери жагы уже 4 сотокко макул болдук. Уже генпланда баары бар, соттон утканбыз, бүт баары чечилген уже, биз жака чечилген. Эми азыр ошону күтүп атабыз уже канча жылдан бери эле. Азыр могу кагаздар деле турат, уже соттон деле утканбыз, уже соттон берилген да. Анан кийин эми эме болуп атпайбы, азыр бияктан ушу бир адамдар бар экен, ушу өзүнүн кызыкчылыгы үчүн эметип атат да, тоскоолдук жаратып атышат. Булардын мындай кызыл китеби колдорунда турат экен, 135 адамдын. 266-токтомдун негизинде мына бул жерде, мына ушу Чортекова көчөсүнүн, мына Чортекова көчөсүнүн оң жагына дагы, сол жагына дагы үйлөр салынып, жерлерге, жашоочуларга үйлөр уруксат берилген экен, үй салып алууга. Мына үйлөр турат да. Үйлөр турат, азыр бүгүнкү күндө жашап атышат. Соттун чечими чыккан, соттун чечими чыккан. Ал жердечи, мына эжекенин соттун чечими менен бул жерде үйдү сала бер, сен ал жерде үй салууга, жашоого акың бар деген соттун чечими чыкса дагы, биздин Бишкек шаарынын мэри уруксат бербей атыптыр. Жок, бул соттун чечими менен Не признаю. Не признаю. 17 жылдан бери колубузда кызыл китебибиз туруп, биз алган жерибизге үй сала албай жатабыз. Үй сала албай жатабыз деген негизи мына ар кимибиз ар жерде талаалап жүрөбүз деген белги да. Эми анан айтайын дегеним эле, мына мен өзүм квартиралап, мына 3-4 жылдан бери кызым тумоолоп калып, квартиралап жүрүп атам. Ушул жерди берсе, биз үй салып, эмдигече кичине болсо дагы өз үйүбүздө жашап калат элек. Тем более возраст келип калганда кыйын экен, тияка чуркап, бияка чуркап жүрүш, квартира издеш дегендей. Анан биз ишенебиз эми Садыр Нуркожоевичке биздин үнүбүз жетет деп, анткени мыйзам чегинде иштеп атабыз. Биз бирөөбүз келип бир таш түшүрүп же болбосо ушул үйгө жерге салып алабыз, менин кызыл китебим бар деп эч ким жулкунган жок, анткени баары мыйзам чегинде болуш керек деген түшүнүк бар экен баарыбызда. Госрегистр боюнча купли продажа кылып алгам, экинчи лицо болуп калам. Ошого чейин, бергенге чейин биз бүт госрегистр, бүт баардыгы закон түрүндө берип, андан кийин анан кайра жокко чыгарып, ушундай туура эмес болуп атканга мен аябай өкүнүчтөмүн. Анан закон жок болуп атат да бул жерде, чындап келгенде. Беребиз, беребиз деп келип эле берилбей келатат ушуга чейин. Биз мыйзамды сыйладык аябай. Эч кандай келип алып бул жерде үй салабыз деп ызы чуу кылган жокпуз. Айтайын дегеним ушу, бизге бербегени менен бул архитектурага да бардык, алар да болбойт дегенден кийин биз сотко бердик. Сотко берип туруп, соттон эме чыкты, заключение, бул эме деп, аресттен чыгарылсын, участок берилсин деп. Анан биз архитектурага барганыбызда дагы эле ушул эмени берилбей атышат да булар эмнегедир. Анан биз таң калып атабыз бул сотту да признавать этпей калгандарыначы, булардын соттун чечимин аткарбай атышат деп туруп, кайра сотко эме жаздык дагы, заявление. Анан ушинтип эле заявлениенин артынан заявление жазып коюп жүргөн бизге дагы туура эмес болуп атат да. Мен Алмамбет Эмилбек, 82-жылдан бери экинчи группа инвалидмин. Ушу 266-участканын жаранымын да. 18 жылдан бери ушу квартирадабыз, үйлөр чечилбейт, арестте деп эле. Анан арыз деле жазып, эме Садыр Нуркожоевичке деле кайрылган убакыттар болду. Ошо алар таала айтат, кимдин бир. Мусулман муктаждыгын чечсең, силер менен бирге милдет. Аллах Таала сизге дагы ушу биздин муктаждыгыбызды чечип берсеңиз, ушул жерде жамааттардын, сизге дагы Аллах Таала сиз менен бирге болот. Аллах Таала баардыгыбызга жеңилдик берсин, иншалла. Все, эми ушу мына баарыбыз эле айтып калдык. 31-январь күнү саат 2де Бишкек архитектурадан жолукканга чейин могу ушул жакта 135 участогу бар адамдардын баарына, ушу көрүп аткандар, баарыңар уккандар, буюрса, келгиле, мыйзам чегинде генпланды карайлы, көрөйлү, генплан боюнча кандай эме экенин. Просто биякта бир сөздөр да кетип калып атат, тиги эки адамдын өзүнүн кызыкчылыгы деп. Эми эки адам десе, бул биздин Ажо менен Камчыбек Кыдыршаевич эмес. Мыякта өзүнүн бир мэр деген бир сөз имиштер кетип атат, анан дагы бир депутаттар айтылып атат. Ошол буюрса, эми азыркы биздин президент жана Камчыбек Кыдыршаевич, Садыр Нуркожоевич, ушуну чечип бериңиздер, силерден суранабыз. Биздин кызыл китептерибиз бар. Эми ушуну мыйзам чегинде чечип, неметип берсе, жакшы болот эле. Себеп дегенде, биз алганыбызга 15 жылдай болуп калды. Андан бери көп тоскоолдуктар болду, жол салынат деди, бирок биз ошонун баарын мыйзам чегинде күтүп келатабыз, мыйзамды сыйлап. Мыйзамдуу китеп алдык, эми ушул мыйзам жолу менен салганга уруксат берсе. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен ушул жердин жобасын 96да жашайм, ушул жердин тургуну болом. Мен бул жерде парк болуп атабыз, баарыбыз эле парк болуп атабыз. Бул жерде жашоочулар бар, мурун жер алгандар. Ушу жер алгандар көп жылдан бери соттошуп жүрөт. Эгерде ушул жерди туура паркка көрсөңүздөр, ушул жерди талаада калтырбаш үчүн, ушул бул жерде соттошуп жүргөндөрдүн жерлери талаада калабы? Ушудан көрө башка жерден участок берсеңиздер, көп нерсе чечилет эле. Ар өз ордунда чечилгенсе, бул сизге ыраазычылык болот эле да. Кудай буюрса, баары жакшы болот. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, ГКНБнын башчысы Камчыбек Кыдыршаевич, генеральный прокуратуранын башчысы Курманкул Токтаралиевич, мына ушул бүгүнкү 135 кызыл китеби бар биздин жарандардын укугун коргойт деп биз сиздерге ишенебиз.